Салам достор, дагы бир жолу бүгүн бизде грамматика сабагы. Грамматикада эң биринчи эле лексика бөлүмүндө бизге кыйынчылык жаратылган бул фразеологизмдер. Фразеологизмдер бөлүмүнө бир нече мисалдарга токтолобуз. Албетте фразеологизм бул эмне? Албетте бул туруктуу сөз айкашы. Фразеологизмдерди биз билебиз, туруктуу сөз айкашы. Аны эч кандай башка сөз менен алмаштырууга болбойт. Биринчи мисалды карап көрсөк, Кенжебек ар ишке баш деп туруп, бул жерде кыскача боштук калган, менен киришип, аягына деп туруп боштук калган, анан сүйлөм бүтүп атат. Биринчи вариантты коюп көрсөк, Кенжебек ар ишке баш колу менен киришип, аягына чыгат. Бул сүйлөм албетте байланышкан жок. Баш колу менен десеңиз, башы жана колу менен ишке кирише албайт. Демек бул жерде байланышпай калды. Анткени биз бул сөздү башка сөз менен алмаштырбашыбыз керек. Ал эми бул жерде алмашыла турган сөз болуп калды да. Ал эми Б вариантын алсак, Кенжебек ар ишке баш чогуу менен киришип, аягына жетет. Баш чогуу менен десеңиз, бул сүйлөм синтаксистик жактан байланышпай калды, ошондуктан бул жооп да туура келбейт. Кийинки вариантты карап турган болсок, көзү менен киришип, аягына барат деп койду. Демек көзү менен албетте киришпейт. Эми ушул жерде бизде бир вариант калды. Кенжебек ар ишке баш оту менен киришип, аягына чыгат десеңиз, албетте баш оту менен дегенде биз болушунча эмнебиз менен кирип кеттик? Баш отубуз менен кирип кеттик, ошол ишке кызыгып. Демек ага фразеологизм бул туруктуу сөз айкашы болгондуктан баш оту менен деген биз башка сөз менен алмаштыра албайбыз. Демек бул вариантта Г вариант туура жооп. Кийинки мисалды карасак, ал жакта боштук турат. Жандуулар кана боштук, шарты абдан эле начар же жакшы деген маанисинде. Демек, ал жакта ат жандуулар гана чыдабаса, шарты абдан эле оор. Ат жандуулар деген фразеологизм жок да, ат жандуу деген болбойт. Ал жакта араң жандуулар гана жашабаса, шарты абдан эле жеңил болуп калды. Демек, араң жандар жеңил шартка чыдап жашай берет. Бул жооп да туура келбейт. Кийинки варианты. Ал жакта ит жандуулар гана чыдабаса, шарты абдан эле начар. Бул жооп туура болуп атат. Кийинки варианты. Ал жакта көп жандуулар гана жашабаса, баш калкалоо кыйын дейт. Албетте бул жерде сүйлөм байланышпай калды. Демек, туура жооп бизде В вариант. Бул жооп да туура келбейт. Демек, биз фразеологизмдерди караганда ошол сүйлөмдү биринчи толугу менен үлгү жүктүү окуп алышыбыз керек, берилген сүйлөмдү. Андан кийин гана коюп башташыбыз керек. Бул көбүнчө сүйлөм толуктоо бөлүмүндө, ошондой эле грамматиканын сүйлөм толуктоо мисалдарында, тесттеринде кездешет. Кийинкисин карайбыз. Ишке тез эле боштук кетти, анан жок дейт, боштуктан кийин. Демек, ишке тез эле аралашып кетти, камчы салдырган жок. Албетте бул сүйлөм байланышты. Кийинки вариантта ишке тез эле көнүп кетти, баш көз болгон жок. Албетте тез көнүп кетти, баш көз болгон жок. Бири-бирин сүйлөм карама каршы болуп калды. Ишке тез эле үйрөнүп кетти, кой оозунан чуалган жок. Албетте үйрөнүп кетиши мүмкүн, бирок кой оозунан чуалган жок деген өзүнүн мисалдын мааниси бул жоошмомун адам да, ошон үчүн бул жерде үлгү жупка карата дал келген жок. Кийинкиси ишке тез эле бышып кетти, кол көтөргөн жок. Кол көтөргөн жок деген өзү эле сөздүн мааниси туура эмес болуп калды. Демек, бул жооп да туура келбейт. Ишке тез эле аралашып, камчы салдырган жок. Албетте бизге бул жооптогу камчы салдырган жок деген фразеологизмдин мааниси бул ишке ошо тез эле аралашып көнүп кетти. Демек, камчы салдырган жок, аркасынан айдаткан жок. Ошон үчүн бул жерде А вариант туура жооп. Эми бул жерде бизге мисалдар берилди. Дастан менен Нурлан экөө достордон. Демек, биз ушул жерге кайсы фразеологизмди койсок туура жооп болот. Албетте достор арасынан эмне кылыш керек? Эч кандай нерсени өткөрбөш керек. Экөөнүн ортосуна карамышык аралап кетсе, албетте алар достор эмес болуп калат. Демек, достор жакын болгондуктан эмне да өтө албайт? Албетте кыл өтпөгөн. Кыл деген сөздүн маанисин койсок, албетте абдан жакын, бири-бирине ишенимдүү жана ошондой эле алар достор. Кыл өтпөгөн достор. Кийинкиси, мелдешке кандай жарган ырчылар катышты? Ырчылар кандай болот? Абдан популярдуу болушат, известный болушат. Алар белгилүү, ошондой эле чыгармачыл адамдар абдан таанымал болгондуктан биз албетте мелдешке атагы, бул жерге боштукка биз эмне кылабыз? Атагы таш жарган. Атагы таш жарган ырчылар катышты деген сөздү коебуз. Атагы таш жарган. Бул абдан белгилүү жана таанымал ырчылар дегенди билдирет. Кийинки мисал, аларга мен ата-энеси жокто боштук турат, эмне болдум? Албетте ата-энеси жокто мен аларга баш
көз болдум. Баш көз болдум деген ошо ата энеси жокто мен аларды карамагыма алып баш көз болдум деген мааниси. Кийинкиси мектептин ишине кары жашы улуу кичүү дебей кимдер катышты? Албетте бул жерде боштукта жапырт дегенде баары киришти деген сөздүн мааниси боло алат. Демек ушул жерде биз фразеологизмдерди караганда сөзсүз түрдө эмнеге көңүл бөлүшүбүз керек? Фразеологизмдер бизде туруктуу сөз айкаштары жана ошондой эле алардын бардыгы сүйлөмдө эмне кылышат? Сүйлөмдө ошол эки сөздүн маанисин бириктирет да. Фразеологизмдерди биз бул темалар менен алмаштырбаш керек. Ошондуктан мен силерге бул жерге бир нече мисалдар менен түшүндүрүп берип коеюн. Фразеологизм бул туруктуу сөз айкаштары жана ошондой эле көпчүлүк балдар жаңыла турган нерселер. Туруктуу сөз айкашын көбүнчө силер сөз айкаштары менен жана татаал сөздөр менен алмаштырасыңар. Татаал сөз менен сөз айкаштын айырмасы. Татаал сөз жазып алабыз. Татаал сөз деген эмне? Татаал сөз албетте эки же андан ашык сөздүн түзү туруп жана алар бир эле маанини берген сөздөр. Мисалы бул жерге биз темир жол деген сөздү алабыз. Темир жол деген сөзгө албетте бир эле суроо беребиз. Эмне деген? Ошон үчүн ал темир жол. Зат тоштон турган сөз болуп атат. Ак жумал дегенди алсаңыз болот. Ак жумал. Кандай деп бир эле суроого жооп берет. Бул сын аточ. Кандай деп суроого жооп берет. Же болбосо 15 канча, канча деп бир эле суроого жооп берет. Же болбосо мисалы тору айгыр. Кош сөз түбүндө жазыла турган нерсе анткени тору да айгыр да маани берген үчүн экөө тең бир суроого жооп берген үчүн жер суу аттарында дагы бул татаал сөздөргө кирет. Же болбосо кимдир бирөө. Белгисиз ата точ, демек ата точтордогу татаал сөздөр. Деги эле татаал сөздөрдүн бардыгы эки же андан ашык сөздөрдөн туруп бир эле маанини билдирет жана аларды өз-өзүнчө бөлүп салсаңар ошол темир жол маанисин, же ак жумал маанисин, же 15, же тор айгыр, же кимдир бирөө, качандыр бир деген сыяктуу сөздөрдүн мааниси чыкпай калат да. Ал эми ушул эле жол деген сөздү алып көрсөк, негизги сөз жол, Жол кандай болот? Албетте узун жол болот, кыска жол болот, кенен жол болот, таштак жол болот, же болбосо түз жол болот, тайгак жол болот, жана башка. Монун бардыгы жолго байланыштуу мисалдар болуп атат. Узун жол, кыска жол, кенен жол, таштак жол. Демек бул жерге суроосу кандай сыпатын билдирсе, жана эмне жол. Демек бул жерде эки башка компонент, эки башка суроого жооп берсе, демек бул сөз айкашы. Демек биз сөз айкашы менен татаал сөздөрдү эч кандай алмаштырбашыбыз керек экен. Татаал сөздөр өз ичинен кош сөз, кошмок сөз, бириккен сөз, кыскартылган сөз болуп өткөнбүз. Өткөн сабакта аларды видеолордон дагы карайсыңар. Ошондой эле татаал сөз бир эле суроого жооп берет экен. Ал эми сөз айкашы эки башка компонентке жооп берет. Демек биз экөөнү алмаштырбашыбыз керек. Жана ошондой эле фразеологизм бул силерге үйгө тапшырма бойдон калат. Фразеологизм бул туруктуу сөз айкашы, аны эч кандай башка сөз менен алмаштыра албайбыз. Биз бир канча мисалдар менен да гана карадык. Ал эми сиздер болсо биздин Telegram каналда албетте фразеологизмдердин сөздүгү бар. Ошону сөзсүз түрдө кайталап үй тапшырма катары эске тутуу жөндөмүңөрдү жана ал фразеологизмдердин маанисин билиш үчүн сөзсүз түрдө окуп эсиңиздерге түшүрүп койсоңуздар болот. Саламатта калгыла.